Ассаламу алейкум, туугандар! Эже малиналарыбыз өсүп атат буюрса. Мына бул биздин бир жылдык көчөттөрүбүз, былтыр апрелде отургузган көчөттөрүбүз. Аябай жакшы түшүмгө кирип, Алла Тааланын керемети менен, мына, өмөлөрү жакшы, бир жылдык көчөттөр. Мунун аркасында канчалаган мээнет, сабыр жана чоң максаттар, үмүттөр менен чоңойткон көчөттөрүбүз. Кудай Таалам буйруп, мына, бир жылда ушундай мөмө берип отурат. Кийинки жылы бир жылдык болгон үчүн бою кичинекей, кийинки жылы мыналары берет, мына, шактар. Кудай кааласа, жоондугун карасаңар, кийинки жылы ушулар мындай 2 метр, 2 метр болуп берет ушулар. Быйыл, Кудайга шүгүр, ушундай бир эки жуманын ичинде, 1 же 2 жуманын ичинде теримге түшөбүз деп ниет кылып отурабыз. Азыр, Кудай буюрса, баары жакшы, аракет кылып атабыз убагында сугарып. Азыр дагы суу койгонго даярданып атам. Ошол, туугандар, алдылары мынтип кызарып деле баштады. Чүйдөбүз, село Ленинскийде. Ушу эже малинага кызыккан дыйкандар болсо, Лохнес сорту, биз менен бирге болуңуздар. Алдыда дагы жаңы видеолорду киргизип турам. Ассаламу алейкум.